Болуптур. Ноокатка барып жаткан катталуучулары, бүгүнкү күнгө 12-июнь 2026-жылы биз Кадамжай шаарына келдик. Мына жолду азыр жума окуп чыктык. Кудай кааласа, иншаллах, иштер бүттү. Азыр бизден алыстабай, лайк басып, коммент жазып коюңуздар. Ошону менен бирге мына Кадамжайдын жолунда кетип жатабыз. Бул жагы жол, бул жагы жол, тротуарда, мындайча айтканда, кыркызча айтканда, пешеход кетип атабыз. Азыр бизден алыстабай, лайк басып, коммент жазып коюңуздар. Бүгүнкү ишибиз Кадамжай шаарында болмокчу. Машина кетип атат, биз жолдо кетип жатабыз. Кыргызстандын байрагы. Кадамжайдын центринен үйгө карап чыгып кетип атабыз. Бул жерлерде арчалар эгилип, гүлдөр бар экен. Бизден алыстабай, лайк басып, коммент жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Баарыңыздарга өзүмдүн атымдан жана Ноокатка өтүп өткөн алтан тынччылык, аманчылык каалайм. Бүгүнкү жума майрамыңыздар мубарек болсун. Караңыздар, бул жакта күн бүткөлүк. Кай жакта погода кандай, айтып койсоңуздар болот. Кичине жамгыр себелеп жатат. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары. Баарыңыздарды жакшы көрөм жана сыйлайм, урматтайм. Эч нерсе, урматтуу туугандар, жаман жагынан тартпай, жакшы жагынан тартпай, жаман жагынан тартпай. Мына мусорлар бар экен бул жерде, мусорларды алып алыптыр. Караңыздар. Анан далбан менен келишилбей калды. Туугандар, мына Айыл банкта рубль түшүп кетти. Кадамжай району, Кадамжай шаарында Айыл банкта, караңыздар. 87 сом 30 тыйын доллар, 105 сом рубль, евро, 1 сом 85 тыйын экен. Рубль түшүп, урматтуу туугандар, караңыздар. Кадамжайда ошондой экен, рубль түшүп кетти бүгүнчү. Айыл банк, Кадамжай шаары, Айыл банкта. Урматтуу туугандар, биз азыр Кадамжай шаарынын немесине келдик, авто бекетинечи. Караңыздар, бул жерде Ошко кетет, Кызыл-Кыяга кетет, Айдаркен, Баткен ошол жерге кеткен. Бул жагы такси, бул жагы Бишкек стоянкасында бул бар экен. Бишкек, Ош, Баткен дейт. Кызыл-Кыя дейт, караңыздар мына. Кызыл-Кыя шаарынан, Кызыл-Кыя шаарына бар экен, Бишкек шаарына, Ош шаарына, Баткен шаарына, Кызыл-Кыя. Ошол, урматтуу караңыздар. Караңыздар, өзүмдүн атымдан жана Ноокат Кабар 24 каналынан. Аман болуңуздар.